Урматтуу достор, мына ушул бешинчи каналдын гимни болду назарыңыздарда. Ушул гимнди бешинчи программасынын, таңкы бешинчи бүгүнкү соңунда, бүтөрдө ушул гимнди жандуу үн менен бул аткаруучуларыбыз бул жактан аткарып берет. Андыктан баардыгыңыздар кое бербеңиздер, баардыгыңыздар ошого өзүңүздөр күбө болсоңуздар болот. Ал эми биз ушу KG Group курулуш компаниясы тарабынан ушундай жакшы белектер бар, ошол нерсени ойнотобуз сиздерге. Андыктан баардыгыңыздар биздин оюнубузга катышыңыздар. Бул жакта адаттагыдай эле 16 кадр катылат. Ошолорду бир жолу коңгуроо чалып, анан кийин сурайсыздар, ачасыздар, өзүңүздөрдүн жообуңуздарды айтасыздар. Албетте, туура болсо, сиздердин жообуңуздарды туура болуп калса, бул белекти сиздерге ыйгарабыз. Ал эми байланыш телефондорубуз 59 20 70. Ал эми суроо төмөндөгүдөй. Бул жакта катылган сүрөт тууралуу маалымат бере кетели. Анын дүйнөдө 7500дөн ашуун түрү бар. Ар дайым жеген адамдардын тиши бекем болуп, курт түшпөйт, ошондой эле көздүн көрүүсүн жакшыртып, рак илдетин алдын алат. Дарыгерлердин андан күн сайын жок дегенде бир жолу жеп турууну сунушташат. Бул эмне? Андыктан өзүңүздөрдүн жообуңуздар болсо, ушул суроого бизге байланышка чыгыңыздар. 59 20 70 түз эфирде иштеп жатат. Баардыгыбыз чалабыз, бул жактан кадрлардын бирөөсүн ачабыз, анан кийин туура жооп болуп калса, сизге ушул сертификатты ыйгарабыз. Бул жакта ушундай айым затына тиешелүү болгон ашканада пайдалануучу буюм бар. Ага өзүңүздөр күбө болосуздар алганда. Муну сиздерге тапшырып коюуга биз даярбыз. Бизде байланышка чыккан көрүүчүбүз бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кутмандуу таңыңыз менен! Сиздин атыңыз? Замира. Замира, кубанычтабыз. Кайсыл кадрды ачалы? Ал жетинчи кадр. Жетинчи кадрды ачалы бул жакта. Жана сиздин жооп, Замира? Алло, Замира, көрүнүп атабы? Ооба. Сиздин жооп боюнча бул эмне болушу мүмкүн? Алма эмеспи? Азаматсыз, куттуктайбыз! Бул алма. Кол чабуулар сизге! Ушул пароварканы ыйгарабыз. Келип каяктан, кантип алып кетесиз? 59 20 70 номерине байланышка чыгыңыз же болбосо азыр телефонду койбой туруңуз, сөзсүз түрдө ушул белегиңизди сизге ыйгарабыз. Сизди куттуктайбыз. Урматтуу достор, бул негизи чынында эле алма болчу. Жок дегенде бир тоголок жеп турсаңыздар, тишиңиздер бекем болот экен жана рак илдетинин алдын алган болот экенсиздер. Сиздерди куттуктайбыз, бар болуңуз! Жана ошондой эле эмки берүүлөрдө дагы ойнотобуз. Калгандар, бүгүн байланышка чыкпай калгандар, өкүнбөңүздөр, эмки берүүлөрдө дагы буюрса ойнойбуз. Башка каналга которулбаңыздар.